Саламатсыңарбы балдар? Мен Алчыбай Төрәлиев орто мектебинин химия мугалими Эгембердиева Жылдызмын. Бүгүн 9 класстарга химия сабагын өтөбүз. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы алюминий алынышы жана касиеттери. Сабагыбыздын планы төмөнкүчө. Биринчи, алюминийдин атомунун түзүлүшү, жаратылышта кездешүүсүнө токтолобуз. Экинчи, алюминийдин физикалык жана химиялык касиеттерин окуп үйрөнөбүз. Үчүнчү, алюминийдин алынышын, лабораторияда жана өнөр жайда алынышын окуп үйрөнөбүз. Жана төртүнчү, алюминийдин негизги бирикмелерин, алардын колдонулушун билебиз. Алюминий П элементи. Ал турмушта өтө кеңири колдонулгандыктан, ал жөнүндөгү көптөгөн маалыматтарды баарыбыз билишибиз керек. Алюминий 3-чү мезгилдин 3-чү топтун негизги топчосунун элементи. Анын атомунун түзүлүшү төмөнкүчө. Сырттан таасир эткен энергиянын эсебинен 3-чү S 2 электрондун бири 3-чү P атомдук орбиталына өтөт да, натыйжада алюминий 3 жалкы электронго ээ болуп, бирикмелеринде дайыма 3 валенттүүлүктү көрсөтөт. Эми алюминийдин жаратылыштагы бирикмелерине токтололу. Жаратылышта алюминий эркин түрүндө эмес, бирикмелер түрүндө кездешет. Анын кеңири таркалган бирикмелери карунт, талаш паты, нефелин, каолинит жана боксит. Бул бирикмелердин формулалары китебиңердин 137 бетиндеги 1-чи схемада келтирилген. Алюминийдин физикалык касиеттери 137 беттеги 3-чү абзацта берилген. Аны менен таанышып чыгасыңар. Мен силерге химиялык касиеттери жөнүндө маалымат беремин. Алюминий активдүүлүгү боюнча шелочтуу жер металлдарынан кийин тургандыктан ал кычкылтек менен реакцияга кирет да алюминийдин оксидин пайда кылат. Алюминий күкүрт менен реакцияга кирип, алюминийдин сульфидин пайда кылат. Жана алюминий, таза алюминий суу менен реакцияга кирип, алюминийдин гидроксидин пайда кылат. Алюминий башка кээ бир металлдардан айырмаланып, амфотердүү касиетке ээ болгондуктан кислоталар жана шелочтор менен реакцияга кирет. Мисалы, алюминий туз кислотасы менен реакцияга кирип, алюминийдин хлоридин жана сутекти пайда кылат. Алюминий натрий гидроксидинин суудагы эритмеси менен, шелоч менен реакцияга кирип, натрийдин алюминаты деген кош тузду жана сутекти пайда кылат. Алюминий активдүүлүгү азыраак металлдарды алардын туздарынын эритмесинен сүрүп чыгарат. Бул алюминийдин химиялык касиеттери. Эми алюминийдин алынышына токтолсок, биринчи жолу алюминийдин хлоридине натрийди, шелочтуу металлды таасир кылып 1827 жылы немец химиги Вёлер алган. Ал эми өнөр жайда болсо, криолиттеги алюминий оксидинин электролизинен алынат азыркы кезде. Катоддо калыбына келүү, аноддо оксиденүү процесси жүрөт. Эми балдар, алюминий боюнча алюминийдин бирикмелерин жана алардын жаратылышта кездешүүсүн, колдонулушун үйдөн окуйсуңар. Жана 141 беттеги 3-чү көнүгүүнү аткарасыңар. Бул көнүгүүдө айланууну аткарасыңар. Ушуну менен сабагыбыз акырына чыкты. Көңүл бурганыңар үчүн рахмат. Ар дайым ден соолукта болгула.